Honda Inspire. 2003, мотор үч, спящий деп коюптур го. Ал эмне деген түшүндү? Спящий мотор. 7-8 литр жейт, братан. 7-8 литр. Баасы да жазылып турат, 5400 доллар. Баягы катуу топить этпесе да. Так, бул арканкы жагынан көрүнүшү, камера заднего вида бар экен. Экинчиси эмне болуп калат? Экинчиси мына. А, лазер, а, лазер. Лазер. Кызыл лазер жакшы. Түндөсү мындай жакшынакай болуп көрүнөт. Аванза. Мынакей, баардык корректировкалары бар. Азыр машина жүрүп турган мезгили, приборный панель тартып берип атам сиздерге. Пробеги көрүнбөйт го. Так, азыр которуп көрөлүчү. А, пробег мынакей, 265 085 километр. Мындай өзүнүн штатный монитору, двухзонный климат контроль менен, подогрев сидений эки режимде. 4000 канча санакка берип бересиз? Анакей, баасы 5400 доллар эле. Toyota Camry, 35 кузовта. Бензин, газда, 2004, объему 2,4. Телефон номерлери ээсинин 554 57 04 00. Пробег канчаны көрсөтүп атты эле? 250 000 километр пробег. Американец окшойт, а бул? Европейцпи? Моундай велюровый, тряпочный материалда сиденьялары, электронный климат контроль, подогрев сидений бар, мультируль. Баасы 7000, канча деди? А, 8000 доллар экен. Айтылыш баасы 8000 доллар. Toyota Avensis. Кузов седан. 2006, объему эки, баасы 6500 доллар. Телефон номерлери ээсинин. Арка жагынан көрүнүшү. Toyota Alphard. Казакстан номер экен. Жылы 2002, бензин, газ, баасы 9500 доллар, или меняю на Казакстан. Меняю, да, с доплатой мне деп жазып коюптур. Газ плюс. Салам алейкум. Кандай машинага алмашабыз? Жолдор бар. Доплата менен болсо боло берет. Доплатасы менен болсо, жеңил машинага боло берет, а кандай машина болсо деле. Кошумча үстөк пул менен жеңил машинага алмашса боло берет дейт ээси. Honda Accord. 1999, объему 1,6, баасы 200 000 сом, телефон номерлери. Кай жерлерде? Mazda 5, ушундай минивэн экен. Кичине могу жерлеринде кирип кеткен жерлери бар экен. Франциянын номери окшойт. Франциядан келген машина. Крышасында мындай рейлингдер бар. 2009 жылы, объему 2,3, баасы да жазылып турат, 7500 доллар. Телефондору жакшы көрүнбөй атат, ошон үчүн кайталап кое берейин сиздерге: 778 513 982. Мерседес Бенц 213 кузов, Е класс, комплектация Авангард. Кузов седан, люк бар экен. 2001, объему 3,2, коробка автомат, баасы 7000 доллар. Арканкы жагынан көрүнүшү. Миллениум да жана анча мынча өзгөчөлүгү фарында мындай линзовый лампалар экен. Honda HRV, оң руль. Жылы канча? Жылы 2000, объему 1,6, телефон номерлери ээсинин. Баасын канча дедиңер эле? 250 миң сом айтылыш баасы. Honda Step Wagon Патспада. Сыртынан туннук, аябай жакшынакай көрүнөт. Тамында дагы көрүп атасыздар, өзүнүн багажный рейлингдери коюлган экен. Баасы 450 миң сом. Жылы 2003, объему 2, телефон номерлери 778 10 15 50. Ички салону дагы тунук, жакшынакай эле. Мебель мененки под мебель. Электронный такси кылынган эмес бул. Ага, таксиде жүргөн эмес экен бул машина. Пробеги канча болуп калды анда? 112. 212 миң километр. Mazda CX-7. Мында ушундай кроссовер. Арка жагынан да тартып берип коеюн көрүнүшүн. Ээси жок экен, кагазынан кандай маалымат болсо, ошону тартып көрсөтүп берейин. 2007, объему 2,3, коробка автомат, баасы жазылбаптыр. Кызыккандар ушул номерге чалып билип алсаңыздар болот. Honda Accord, оң руль. 2003, объему 2, телефон номерлери 557 21 00 94. Аркаңкы көрүнүшүн да бир тартып берип коеюн. Бул ички салону. Пробеги 155 миң километр. Штатный монитор бар экен өзүнүн. Сиденьялары кара кожа, подлокотник бар, двухзонный климат контроль, мультируль. Баасы канча дедиң эле? 5700 доллар деп атат айтылыш баасы. Mercedes Benz C класс седан. 1999, объему 1,8, телефон номерлери ээсинин. Баасы канча болуп атат эми? Баасы сом 300 миң. 300 миң сом деп атат айтылышы. Рестайлинг.